Эгерде ушул убакта, ушул саатта сиздин апаңыз алдыңызда тирүү болуп турса, сиз эмне кылмаксыз? Эгер бүгүн апам тирүү болсо, мен алдыңарда турмак эмесмин. Мен апамдын алдында турмак. Мен апам ушул сааттарда мени ким чакырса да бармак эмесмин. Мен апамды көп элестетем да ушул буту кургап, баягы даарат алып атканда карап отурсам, ушу буттары кургап калган ушул болсо, момундай бүдүк таштарды алып, ошол таштар менен кырып буттарын жакшынакай кылып жууп, анан кийин дааратын алып намазга туруп кетет эле да. Эгер мен бүгүн апам тирүү болсо, бутун менен жууп берет элем. Бутун менен жууп алып, мен тамамдарын нөөтөп, тамамын бетиме коюп жатмакмын. Мен карап туруп, же болбосо бутуна суу куюп берип, кыйратып койгондой болуп, бутуна суу куюп берип коюп турмак эмесмин. Мен Кыргызстандан же болбосо Бишкектен башка жака кетсем, Кыргызстан оодарылып кетчүдөй болуп, үйгө барсам, апам шашылып, чай ичип кетип калам десе, мен шашып атам деп, ушундай кылбам. Дүйнөм өрттөнүп кетип барса дагы, апамдын алдында кал. Дүйнөм оодарылып кетпейби мага десе. Мен жумушка барбай калсам, Кыргызстан токтоп кала тургандай болуп жүрдүм. Энем кетти. Кыргызстан турат. Мен кетем. Кыргызстан турат. Мына ушул жалган сезимге берилмеди. Мен барбай калсам, иш токтойт. Токтобойт. Сага чейин токтогон эмес, сенден кийин токтойт. Энеңдин барып бутун кучактап, мен мүмкүнчүлүк болушунча апа ишим бар деп мен жаргызадан чыкмак эмесмин.